Урматтуу Министрлер Кабинети, урматтуу Акылбек Усенбекович, менде азыркы сөздү кайталабайын, өтө сүйүнүчтүү көз караш менен көрүп келдик баардыгын. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Мен ойлойм, муну менен да чектелбейт. Мен сизге бере турган сунушум, менин өзүмдүн округумна байланыштуу айтайын. Мына, Токтогул районундагы, Токтогул шаарындагы Талашбай микрорайонундагы таза суу маселеси, Акылбек Усенбекович, таза суу маселеси. Анан эгер мүмкүнчүлүк болсо, бизге ушул суу чыгарганга бурильный жана скважина бурить эткен бир техника алып берсеңиз, ошол маселе. И жол маселелери бар, ал эми калган күндөрдө айтылат. Кара Көл шаарындагы больница маселесин, мына, жаныңызда Алымкадыр Сабирдинович отурат, мага быйыл башталат деген болчу, быйыл эч нерсе башталган жок. Ушул маселени да көзөмөлгө алып берип коюңуз. Анан үчүнчү маселе, Шамалды Сай шаар болду жана өзүңүз отчетуңузда да белгилеп кеттиңиз, баардык өнүктүрүү фонддорун бөлүп берип атасыз. Ушул Шамалды Сай шаарына дагы өнүктүрүүгө акча бөлүп берсеңиз. Бирден бир сураныч ушул болуп атат ал жердин дагы. Ушуга көзөмөл берип жасап берсеңиз, калган маселени текущий момент чечиле турган деп ишенем. Рахмат. Жазып алдык. Рахмат.